неберемді құшақтап, бос топырақты құшақтап, мүрзені құшақтап, біздің үйгілі зырқырып атамыз. Ене үшін? Ене үшін байлық емес, ене үшін мансап емес, ене үшін басқа емес, баладан артық байлық жоқ. Мен бақытлы болшымын, ұшыл зөкір. Менің қызымды өлтіріп салғанға шейін, мен бақытлы болшымын, қызым қыршындай қыз еді. Мен бақытлы ене болшымын, азыр бақытсызмын. Әнкені бір зөкірдің құрмандығы болып кеткеніне, арданам, ызаланам, тарынам тағдырма. Бұл адам менің ғана қызымды емес, біздің үйлі үстін шырақтарын өшіріп кетті. Менің қызым қырчындай кезінде, іштеп тұрған кезінде бұл жашудан сол зөкірдің азабынан ажырап қалды. Менің қызым 17-18 жылдан бері шет мемлекеттерде құтырмышылықты терең өздестіріп, 5 тілде еркін сөйлеген қыз болды. Осы жақта жүріп, бізде де бір туғандардың барын оқытып, өзіне меншігіне ипотека менен квартира алып, өзіне машина алып, өзіне обеспеченный қыз болды. Ешкімнің көзін қарақшы емес, мұның мінезі де ақпейіл болды. Өзі осы әрбір келген сайын жеке ғана бір туғандардың емес, мол жетімханаларға, қарылардың үйіне, инвалид балдардың үйіне жәрдем беріп тұрды. Әрбірі азыр, әрбір ушол қызым жөнінде оқыған, оқыған оқығандардың бары әрбірі жүректер ұрып, ушо елдер аябай тынышсыздануда да ачығын аяғына чейін оқыған айтып бергіле депчи. Бұл мындай болып тергөө иштери мындай болуп кетет деп мен ойлогон да эмесмин. Бүт баары авир менен жасалат экен деп ойлогом. Азыр болсо ошол оюмдан кайтып турам да. Биз уккан жокпуз. 23 күнүнөн 24-үнө караган түнү өлтүрүлсө биз уккан жокпуз. 24 күнү милициялар барышыптыр, 30-тан ашык милициялар барышып үйгө бүт үйдүн акыбалын көрүп, талкаланганын көрүп туруп, ал жөнүндө бир сөз жок. Телефондорун алышкан, менин кызым телефондорун алышкан үйдөгү ошол доказательство боло турган укаттардын баарын, даже алтын салынган чемодандардын баарын милициялар алып кетиптир. Ошолордун баары бир ай үй, бир айдын ичинде ошол үй печатталып турганда биз эч нерсени билген жокпуз. Качан гана үйдү ачкандан кийин элементарный өзүнүн жазган ырларынан бери бүт баарын тытып, бүт баарын жок кылып, үйдү укмуш кылып кетиптирип баягы эшиктен келип эле бир бомштор келип туруп ошол үйдө жашап жүргөндөй акыбалга калтырып анан кийин кетишиптир да. Ошого чейин билген эмеспиз. Колдорунда баардык доказательстволор тургандан кийин ошол тиги телефондор турат, ошол жерде планшеттер турат, ошолордун ичиндегилерден эч кандай бир тергөөдө ичине киргизип ошол доказательстволорду ошол жерде ошол наркомандын жанагы наркотиктери табылган экен, ошолордун баардыгынан ичине кенен кесир киргизген эмес, бир гана ошол кызганыштан бул кызды өлтүрүп алган деген тыянакка коюлуп анан ушул статья коюлуп атат. Мен тергөөгө ушунчалык нааразы болуп атам, мен авир менен жасалат экен бул иштердин баары деп ойлогон болчумун. Жок, азыр кайра ушул кандай жол менен биз чындыкка, акыйкатка жетебиз деп оор акыбалда турабыз азыр. Ошо бизди коштоп чыгып атат, интернетке чыгып атат, инстаграмга, фейсбукка чыгып атат. Ошол жерден бизди коштоп, бизге көңүл айткан элим журтум, силерге рахмат. Урматтуу бийликтегилер, силер да көңүл бургула. Кыргызстанда мындай болуп калышы мүмкүн эмес. Адам өмүрү ушунчалык арзан болуп калды беле. Кыргызстанда өзгөчө ургаачыларга ушунчалык басым жасалып, татыктуу мыйзамдын жоктугунан ушунчалык адамдарды өлтүрүү көбөйүп турат. Ушул мезгилдерде жаш балдарды кыйноо, зордуктоо, кордоо көбөйүп атат. Ушуга биздин урматтуу депутаттар, сиздер да көңүл буруп, ошол аялдарды коргоо үчүн татыктуу мыйзам чыгарып, закондоштуруу керек деп ойлойм.